Талас облысынын тургундары туруктуу жумуш оруну менен камсыз болушууда. Ага жер үй кеңиш шарт түзүп жатат. Мында жалпысынан 780 иш орду бар болсо, анын 530-уна жергиликтүүлөр орношкон. Калганы башка облыстагы Токен тармагында эмгектенген тажрыйбалуу адистер. Кенен кабарчыбыз баяндайт. Кундуз Сабатарова 4 жылдан бери ушул жерде эмгектенет. Бөлмөлөрдүн тазалыгына жооп берет. Алган айлыгы күнүмдүк керектөөлөрүнөн сырткары кызын медициналык мекемеде окутууга жетүүдө. Жалгыз бой эне үчүн туруктуу жумуш орду менен айлык акы маанилүү дейт. Мен бул жака келгенге чейин Таласта ашканаларда иштечим, идиш жууп, кол менен келген жумуштарда иштечим. Бул жака келгениме уже 4-чү жыл кетип атат. Баягы мурунку иштегендерме, баягы үй бүлөмө жалгыз бой энеге, үч баланы бакканга сургоо кичине эми алчы. Жетчи, анан азыр Кудайга шүгүр, кызымды окутуп атам. Кундуз айым сыяктуу ишке орношуп, үй бүлөсүн багып жаткандар арбын. Алар негизинен 15 күн иштеп, 15 күн бош болушат. Айдоочулардан тарта бардык жумушчулардын ден соолугу байма-бай текшерилип турат. Ал үчүн бардык шарт түзүлгөн. Бар азыр 120-140 тегерегинде жумушчу болуп калды. Биздин убакта деле ошолордун ден соолугун карайм. Ооруп калгандар болсо көрөм. Өзгөчө кан басымдарын текшерип турам. 15 күндүк убакта да ден соолугу тазаларында 3 жолу көргөнгө, 4 жолу көргөнгө аракет кылам. Айдоочуларды болсо күнүгө эртең менен карайм. Кызматкерлер конкурстук негизде тандалып алынган. Алтын Альянс жумушчуларды окуткан, фабрикада иштей турган адистер, айдоочулар, жүк ташуучулар, ширетүүчүлөр жана башка кесип ээлери. Алар үчүн 5 этапта окутуулар компаниянын эсебинен өткөрүлгөн. Ийгиликтүү аяктап күбөлүк алгандар четинен жумушка орношууда. Биздин конкурс аркылуу болуп келгенбиз бияка. Анан кийин ошо сертификатты өстүрүп Алтын Альянс өзүнүн каражатына окутуп өстүрүп берген да бизге. Ошонун артынан Кудайга шүгүр, азыр иштеп атабыз. Айлык маянасы өз убагы менен берилип, өз убагы менен баардыгы толукталып турат да, баардыгы эме болуп. Жер үй алтын кенинде жалпысынан 780 жумушчу оруну түзүлгөн. Анын 530-у жергиликтүү тургундар, калганы өлкөнүн башка облустарынан алынган адистер. Жогорку билимдүү, мурда алтын кендеринде иштеген тажрыйбалуу атуулдар ишке алынган. Ал эми биз башында лицензиялык келишимде көрсөтүлгөн фабрика курулуп бүткөнгө чейин Кыргызстандын жарандары 70% түзөт, а фабрика курулуп чет өлкөлүк жарандар 30% түзөт. Фабрика курулуп ишке берилген күндөн баштап Кыргызстандын жарандары 90% түзөт, чет өлкөлүктөн келген атайын адистер 10% түзөт деп. Азыр мына бүгүнкү күндө биз ошол лицензиялык келишимдеги шартты, тартипти толугу менен кармап келатабыз. И мындан ары дагы ошондой болот, эч кандай ушу кадрдык саясатта мыйзам бузуу же башка деген маселе болбош керек. Жер үй кенинин калктын социалдык абалын чыңдоого жана өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүнө кошкон салымы зор. Аны иштеткен Алтын Альянс ЖЧКсы аркылуу Бакубат Талас фонду түзүлгөн. Фонд Талас облусунда жашаган атуулдардын социалдык көйгөйлөрүн чечүүгө көмөктөшөт. Аталган фонддун 600 миллион сому бар. Анын 30% социалдык тармакка, калганы кичи жана орто бизнес аркылуу жаңы жумуш орундарын түзүүгө сарпталат. Жазгүл Сейдахматова, Иният Эргешева, ЛТР, Талас облусу.